Ал Манас деген тарыхта болгон эмес, болгон эмес. Тарыхчылардан любойунан сурагыла, болгон эмес, болгон эмес. Эмнеге дегенде, 3000 жыл мурунку Александр Македонскийдин өмүр баян, Тажмахалы, бүт баары жазылган. Темирландыкы жазылган, Чингисхандыкы жазылган, Атиланыкы жазылган. Халид ибн Валид деген полководец болду эле, 36 мамлекет алган арабтардын, аныкы жазылган поминутно. Биздики эчтеке жазылган эмес. Ай, могу Манас айтканды токтоткулачы, кийин айтасыңар, кийин. Мен вообще токтот дебейм, но бул тарых эмес, тарых эмес, бул Куран эмес, эчтеке эмес, бул эчтеке эмес. Бул жомок болгону, жомок. Ошону угуп алып эле, ошону эметип алып эле, жарымы калып дейт. Могу Чубак ажыларды дагы айтайын. Эмне, чындыкты айтпайсыңар, Чубак ажы? Эмнеге бүт баарын эле мынтип жүрө бересиңер? Могу тигинин тамагын ичип, мунун тамагын ичип эле. А элди көтөрбөйсүңөрбү? Элдин аң сезимин көтөрбөйсүңөрбү? А Манас деген күч бербейт, дем бербейт бул деген. Эч жерде тааныбайт Манасты. Койгулачу, ушу таанып алдым. Бок сүйкөлгөн эмес, бок шып алган эл экенбиз. Бокту төгүп салыптыр бизге баарын.